Мыйзамыбызда жазылган. Бийлик бул эл. Өлкөнүн жетекчиси өлкөнүн кожоюну пайда болгондо чечилет. Бизге ишеним пайда болгондо чечилет. Государство коррумпированный, биринчисинен аягына чейин коррумпированный. Мен билип аткан чындык азыр айтылбаса. Урматтуу туугандар, бир туугандар, мына бүгүн чыныгы сиздин жеңишиңиздер, чыныгы жеттиңиздер ошо жеңишке. Баардыгы ордуна келди. Президент, мурдакы президент Сооронбай Жээнбеков өз арызын жазып берип кетти. Спикер Канат Исаев анын милдеттерин аткарууну мүмкүн эмес экен деп өзүнүн арызын жазып берди. Бүгүн президенттин милдетин аткаруу жана премьер министр деген кызмат мага өттү. Бир чогуу колума тийди. Эми мен сиздердин ишеничиңиздерди толук актаганга ушул сааттан баштап киришемин. Сиздерге чоң рахмат колдоп бергениңиздерге. Эми андай болсо элиңиздерге жылбаңыздар. Мына чыныгы жеңиш элдики болду. Рахмат сиздерге, рахмат, тараңыздар эми. Саадет! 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 Кетсин деп эле айтабыз. Мына, эй, мына, эй. Таке, таке, так. Жок. Не, сен тартчы, мындай. Айлантпа, усу бойдон. Айлантпа. Мүтпе. 15 жыл турган. Эй, эме, мындай кылгылачы. Кылгылачы. Мен жалгыз болуп атам. Мен коласым жок. Жалгыз эмес. Жок, биз барбыз. Сыймык байке, 15 мүнөт убакыт бер, эй, 15 мүнөт. Биринчи президент кетирейинчи. Сен Байке, 15 мүнөт убакыт бер. Эй, уксаңар, могу жерге эле кичине жылбайлы барчы. Калга, калга, калга. Калганыңар, калгыла, үстүнө чат, үстүнө. Үстүнө калгыла, калгыла. Киргизбечи, киргизбечи бияка. Калганы сыбас. Эй, чыккыла. Кече барып чыктырбайсыңарбы? Да, байкелер, угуп кол. Акырын. Эй, тынчтангыла. Эй, достор, мындай, эй. Азыр Нургожоевич ичинде сүйлөшүп атат. Азыр биз биякта туруп туралы. Биз биякта туруп туралы. Азырчы. Азыр Садыр Нургожоевич чыгат азырчы. Бүгүн маяктан, короче, бүгүн президентти кетиришибиз керек. Акырын. Достор, азыр мындай кылалы. Мындай чоң жыйнабыз дагы, мындай азыр эме менен тартабыз тетигичи. Президент, жөн арызыңды жазып эле экс болуп кал деп, азыр мына баары пайдалуу, э. Туура. Мында кругка турабыз, президентке кетпей. Киргизбейин алдыңар, дай! Депутаттар да кетсин. Канат Исаев кетсин. Канат Исаев кетсин. Болбойт, братан. Түштүк анда. Жигиттер, балдар. Жок, киргизбейбиз. Жайгылачы болду. Эми болду. Өзүбүздөн өзүбүз сактайлык, э. Азыр мына жанакы берчи эмени. Мына Тебелеп кетпегиле. Мына, эй, 800 киши карап атат. Президент! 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 Арызын! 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 Урматтуу президент, дагы эле урматтуу деп кайрылып атабыз. Канат Исаев кетсин. Канат Исаевди алып кетиңиздер. Кимдер гана жок. Агып келип атат кишилер. Кеткиле. Канат Исаевдин башы. Канат Исаев акыркы күн могу. Ояка туруш үчүн эмес, өлүш үчүн келди элдер. Чыгат бул. Кетсин, кетпей айтса, до конца турабыз. До конца! До конца! До конца! Бүгүн же эч качан дегендей. Азыр да элдер бияка чоюлуп атат. Мына Ысык Көл гостиницага келгиле. Ысык Көл гостиница, эл журт. Агасты сыйлап эле. Тигил эмеден кетип калдык бияка. Площадьтан бияка кетип калдык. Жок, эй, жок, эй. Алданбайбыз. Мына ушуга чейин алданып келдик. Туруп берген үчүн эмес, өлүп берген үчүн келдик буяка. Аягына чейин чыгабыз. Эртең менен айтат, Сооронбайдын тарапташтары эч кандай тарапташтар эмес. 10-20 киши жөн эле ызылдабасын. Биякта эл чогулуп турат, кан төгүлүп кетет. Кел артка.